Ошондой эле Сулайман падышанын эмесинде келет чымчык. Эмне, ал жоголуп калганда, Сулайман алейхисалам издеп, кайда дейт. Ал бир кабар менен келдим дейт. Ал эмне, ал кабар эмне? Ушундай бир коомду таптым дейт. Мен ошол өтө бир чоң орчундук кабар менен келдим дейт да. Ал аяттачы. Эмне кабар? Чымчык болсо да, куш болсо да айтып атат. Ал кабар дейт эмне? Сулайман, мен ушундай бир коомду таптым, алар эмне, Аллахтан башка нерсеге, күнгө сыйынышат экен дейт. Аллахтан башкага сажда кылышат экен дейт да. Ошентип ал эмне, куш болсо дагы, жаныбар болсо дагы таухидке күйүп атат. Аллахтын жалгыздуулугуна, Аллахтын акысына күйүп атат. Кээ бир аалымдар айтат да, биз дейт, ушул бир жаныбарчалык дагы таухидке күйүтүүбүз жок дейт. Дагы кээ биркилерди айтат, кээ бир жамаат башчыларды. Кээ бир жолдордо адашып жүргөн жамааттагыларды. Ушу таухидке ушунчалык кушчалык дагы күйүтүңөр жок. Таухид ушундай негиздүү болуп туруп атса, эмне? Кайдагы бир падышалардын айыбын эскерип, падышаларга каршы дагы революция кылыш керек, андай кылыш керек, мындай кылыш керек деген маселелерди айтып жүрөсүңөр дейт. Демек, диндеги эң негизги нерсе бул таухид. Ар бирибизден Аллах Таала сурайт, эч бирибиз мындай чекеде калып, кутулуп кетем деген нерсе болбойт ал жерде. Аллах Таала Куранда айтат: Ким бир чаңча кичинекей кыпындай бир жакшылык кылса дагы, анын жыйынтыгын көрөт дейт. Ким кичинекей бир жамандык кылса, анын эмне, жазасын тартат дейт. Ошондой эле кыямат күнү элестетиң, ал жерде ушундай болот, ал жердин абалы өтө оор. Ал жеңил элестетпеш керек. Аллах Таала Куранда айтат: Өзүн ал күнү ошондой адам өзүнүн бир тууганынан качат дейт, ага инилеринен качат. Канчалык жакын болуп өсүп, канчалык ынтымактуу болсоң дагы, эгерде диндин негизинде болгон эмес болсо, таухидке чакырган эмес болсоң, сүннөткө чакырган эмес болсоң, арамдан кайтарган эмес болсоң, бидат, ширктен кайтарган эмес болсоң, эмне, качасың. Ой, паланчы, сен тиги сабактарга барып жүргөн экенсиң, сен түшүнгөн экенсиң таухидти, а бизди көрүп жүрдүк, мына мүрзөдөн сураганыбызды, Дөөт пиримден, паланчы пиримден сураганыбызды, мондай ширктерди кылып жүргөнүбүздү, сыйкырчыга, бакшыга барганыбызды көрүп жүрдүк, эмнеге бизге айткан жоксуң? Ал жерде жабышат. Ошондой жабышпасын, мага илешпесин, эптеп ушу Аллахтын азабынан өзүм кутулуп кирип кетсем экен деп калат. Биринчи эмне? Өзүнүн бир тууганынан качат. Ва уммихи ва абих. Андан кийин эмне? Өзүңдүн төрөп чоңойткон энеңден качасың, атаңдан качасың. Ва сахибатихи ва баних. Андан кийин эмне? Өзүңдүн кучагыңда жаткан аялыңдан качасың, балдарыңан качасың дейт. Бул эмне, кайсы нерседе болот? Ушу жөн эле өлүктөй болуп жүрө берсек, акыйкатты билебиз, чындыкты билебиз, таухидти билебиз, суннаны билебиз, бирок күйүтүбүз жок. Үйүңдө бир сүннөттүн белгиси көрүнбөйт, таухидтин белгиси көрүнбөйт. Бала чакаң жүрөт, эмне кылса кылып атат, каалаган нерсесин көрүп атат, каалаган нерсесин кылып атат, каалагандай сүйлөп атат, тарбиясыны вообще карабайсың, аялың дагы ошондой, ким менен сүйлөшүп атат, эмне сүйлөшүп атат, Инстаграмдан, Тиктоктон эмне көрүп атат, контролуң жок. Кыскасы, сага тынчтык берсе болду, мага асылбаса болду, кулагын тынч койсо болду деген ушу менен жашай турган болсок, ошондой эле бир туугандардыңдан, кошуналар, жанында жүргөн, көрүп аткан чөйрөңдөгү иштеген адамдар, главный мага тийбесин, тынч жүрөйүн, менин тынчтыгым алынбасын десең, ошондой жашап жүрө берсек, анда эмне, ушул күнгө такалабыз, баарыбыз кача турган болобуз да. Ошон үчүн бизде, субханалла, эң адамды бул динде кадыр баркын көтөрө турган нерсе, Аллах Тааланын алдында кадыр баркын көтөрө турган нерсе эки нерсе. Биринчиси жакшылыкка чакыруу, жакшылыкка үгүттөө. Экинчиси бул негиздүү жамандыктан кайтаруу. Бул жамандыктан кайтаруу менен илгерки аалымдардын баардыгы кадыр баркы көтөрүлгөн. Мисалы үчүн, имам Ахмад рахимахулла, ошончо жүздөгөн аалымдардын арасынан имам Ахмадтын имам ахли сунна ва жамаа, ахли сунна ва жамааттын имамы деп көтөрүлүп, кадыр баркы калгандыгы эмнеден? Жада калса ахли сунна ва жамааттын акыйдасы десе, ишеними десе, имам Ахмадтын акыйдасы деп айтышат. Анткени ахли сунна ва жамаатта ушунчалык белгилүү болгон үчүн. Ошол эмнеге? Анткени ал ошо жамандыктан кайтарган үчүн. Ошол жамандыктан кайтарганда ага келген зыяндардын бүт баарына сабыр кылган, анан канчалаган азапташкан, сабыр кылган үчүн. Шейх Ислам ибн Теймиянын канчалаган азаптарды көрдү, канчалаган душмандыктарды көрдү. Ошонун баары эмне? Жамандыктан тыюу менен. Абу Бакр радиаллаху анху, Абул Хасан Ашари радиаллаху анху рахмалла айтат да, өзүнүн Ибана деген китебинде айтат. Аллах Таала динди эки киши менен сактап койгон дейт. Биринчиси яума ридда, адамдар динден кайтып кетип аткан күнү, пайгамбарыбыз өлгөндөн кийин Абу Бакр разиаллаху анху менен сактады дейт. Ал эмне, адамдар зекет бербейбиз дегенде, аларды зекет бересиңер деп кайтарып, жамандыгынан кайтарды. Экинчиси имам Ахмад менен яумал михна дейт. Мусулмандардын башына катуу сыноо келген күнү ошо имам Ахмад ошо жамандыктан кайтарып чыккан үчүн Аллах Таала ошолор менен дин сактады дейт да. Демек, биздин Аллахтын алдында кадыр баркыбыз ошо жамандыктан кайтаруу. Бул үй бүлөбүздөн, бала чакабыздан, кошунабыздан, жаныбызда жүргөн чөйрөдөн, көрүп аткан нерсебизден болот. Үйүнө көрүп атасың, балаң музыканы коюп алды, танцага түшүп атат же бирдекелерди, шариятка каршы көп нерселерди кылып атат, кошулуп алып, анан аны менен кошо бийлеп коюп же аны менен кошо ырдап коюп, же балам сонун бийлейт экен деп сүйүнүп отура берсең, ал эмне, сен ошого жардамчы болуп атасың. Ошону кайтарсаң, анын көңүлү ооруса дагы, акырын кайтарсаң, түшүндүрсөң, ошондо Аллах Тааланын алдында кадыр барк болот. Саллаллаху алейхи ва аля хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Иякум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва.